Окуучулар үчүн кышкы эс алуу ар тарапта өнүгүүгө эң ыңгайлуу учур. Эркинбек бош убактысын текке кетирген жок. Англис тилин тереңдетип үйрөнүүдө. Учурда өз оюн бул тилде эркин айтат. Благодаря английскому языку я смогу путешествовать. Англис тилинин артым менен мен көптөгөн өлкөлөргө саякаттай алам. Мен ушул себептен бул тилди тандадым. Мен 1,5 жылдан бери кошумча сабак алып жатам. Кышкы каникул мен үчүн тилди тереңдетип үйрөнүүгө шарт түзүүдө, анткени бош убактым көбүрөөк болуп жатат. Баланын кызыгуусуна жараша колдоо көрсөтүү анын шыгын өрчүтөт. Эрнест Матиевдин уулу коньки тебүүгө абдан кызыгат. Мындан улам балдарынын эс алуу күндөрүн пайдалуу жана кызыктуу өткөрүүгө көмөк көрсөтүүдө. Буга чейин лыжага алып бардык, тоого чыктык. Талаң эле ушу каникулду ушулар менен чогуу өткөзөлү деп бөлүштүрүп атабыз. Жаңы жылдан жакшы сонун баары. Эми буларды кечке эле үйдө кармап, анан жана телефон чукулатып, кечке эле сабак менен алектендире бербей, ушинтип кышкы каникулда кайсы жерде эмне жакшы ушундай оюн зооктор болсо алып барып ойноткон аябай сонун го дейм. Суук мезгилде да балдардын физикалык активдүүлүгүн сактоо маанилүү. Изилдөөлөр көрсөткөндөй, спорт менен алектенген балдар мектепте жакшыраак окушат. Достор менен конькиге келген, продонка менен, апа менен чоң эне менен кече конькиге бардык. Бүгүн да бардык. Я никогда не каталась на коньках, Сейчас занимаюсь, учусь, чтобы научиться кататься. Впервые я научился кататься тут, но в 2021 году. Потом я в Алмате катался и сейчас тут сегодня. Кышкы каникул уулунун искусствого болгон кызыгуусун арттырууга жакшы мүмкүнчүлүк деген Алжакан Сагынбаева баласын кинотеатрга алып келген. Пайдалуу болуш үчүн көбүрөөк сыртка алып чыгып, прогулкага чыгабыз. Бассейнге барат, катокко барат. Бүгүн киного келдик, Аватар 2 киносун көрөлү деп. Ошол жакында көлгө барып келдик, чоң энесиникине. Психологдор белгилегендей, баланын көңүл ачуусуна сарпталган каражат эмес, ата-энеси менен чогуу өткөргөн убакыт баарынан маанилүү. Демек, жөн гана үйдө бирге сүрөт тартып, тамак бышырып, бир дастаркондо пикир алышып, үй бүлө менен кызыктуу тасма көрүүнү уюштуруу дагы өзгөчө орунда турат. Ақтүгүл Султанбек кызы, Бекжан Токтосунов, Ала Той 24.